Бир тонна беш бармак 100 метрден ашуун чучук жасалат деп буга чейинки жарыян уккан калаа тургундары эртеле эле иш чара өтчү жайды көздөй агыла башташты. Майдалап жааган жаанга карабай элдин маанайы жакшы. Анткени бүгүн Борбор калаада биринчи ирет Гиннестин рекордтор китебине кирчү улуттук тамак жасалууда. Төрдүн көркүн ачуу үчүн жети дуандын аксакалдары менен ага эле чекчен апалар дагы чакырылган. Кыргызстанда биринчи өткөрүлүп жаткан мындай үлкөн иш чарага Батын Албай батасын берип кубанычтарында чек жок. Бүгүнкү иш чаралар кыргыз элинин тарыхый жаратылышындагы жашоосундагы өтө улуу өмүрдү элестетип турат. Себеби кыргыз болгону кыргызга күч кубат берип турган ушу беш бармак деген Алла Тааланын ырыскысы менен кыргыз эли ушул даражага келип турганына мен абдан толкунданып сүйүнүп турамын. Бүгүнкү иш чараны уюштургандарга чоң рахмат. Кыргыз элибиз айдан аман болсун, жылдан эсен болсун. Ушу жакшылыктарыбызга, ушу бүт патриот ушу уюштургандардын баардыгына рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары Кыргызстаныбыз гүлдөп өнүгө берсин. Журт башчыларыбызга дагы рахмат. Беш бармагыбыз Гиннес китебине кирип калсын ылайым. Мен Ош областынын Алай районунан келдим. Ушул беш бармак акциясына келип катышууга мага уруксат берип жолдомо беришти. Келип ушу насип экен катышып атабыз. Биздин Кыргызстандын зоболосу ушул беш бармактын биздин улуттук эң биринчи тамактарыбыздын бири ушу беш бармакты акциясы жүрүп атат. Ушул Кыргызстандын зоболосун дагы көтөрө берсин. Ушул дүйнө жүзүн дүңгүрөткөн деңгээлге жетсин биздин мамлекетибиз. Ондон ашуун үлкөн тайгазандар асылып, ичинде 9 жылкынын эти кайнап жатат. Беш бармакты бышырууга кесипкөй 70ге чукул ашпозчулар тартылган. Арасында санитардык нормаларды карап тазалыкка көз салып жүргөн адистер дагы бар. Кыргызстандын тарыхында биринчи ирет болуп жаткан иш чарага өз салымымды кошуп жатканыма абдан кубанычтамын. Үлкөн көлөмдөгү беш бармак жасайбыз деп бир жумадан бери бизде тыным уйку жок. Даярдык күч болду. Кантсе да дүйнө элин таң калтырчу иш чара жасап жатпайбызбы? Эми кандай болот деп жүрөгүм дүпүлдөп бир аз кыжылат болуп жатам. Мен сыяктуу бул жакта 70ге чукул ашпозчу кесиптештеримди түйшөлткөн дагы ушул маселе. Иш чараны жүзөгө ашырууну Кыргыз тилектештиги коомдук бирикмеси моюнга алып, бир тонна беш бармак менен 110 метр чучуктун азыктарын камдоого демөөрчүлөрдү тартышкан. Мамлекеттин казынасынан бир да тыйын алынбай, өкмөт коопсуздук жагын гана камсыздап берди. Беш бармактын этине жана чучукка деп союлган жылкылардын баасын эсептегенде эле иш чараны өткөрүүгө болжол менен 3000 долларга чукул каражат сарпталганын белгилешет. У нас будет некоторые мероприятия. Бүгүнкү иш чараны түлөө деп койсок болот. Анткени кыргызда кыштан аман эсен чыктык деп мал союп жаратканга жалынып түлөө өткөрүү салты бар эмеспи? Анан калса ак сакалын жайкалткан аталар ага эле чек апаларды төргө отургузуп алардын батасын алуу дагы өзүнчө бир сонун нерсе. Ал эми иш чарага кеткен жалпы чыгымды айтпай деле койсок болот. Биз демөөрчүлөр жалпы улут кызыкчылыгын колдоп жатканыбызды милдет кылгандай болуп калбайлы. Эң негизгиси өкмөттүн казынасынан бир да тыйын алган жокпуз. Өкмөт коомдук тартипти сактап бергенге гана көмөгүн көрсөтүп жатат. Эми кудай жалгап иш аракеттерибиз оңунан чыгып Гиннестин рекордтор китебине кирип калалы деген үмүт чоң. Что сумма ушло не очень большая. Беш бармак жалгыз эле кыргызга таандык улуттук тамак эмес. Канатташ өлкө Казакстанда да сыйлуу тамактардын бири. Мындан 3 жыл мурун дал ушул беш бармакты боордош эл дагы Гиннестин рекордтор китебине киргизүү үчүн Борбор калаасы Астанада үлкөн көлөмдө бышырганы маалым. Бирок алардыкы бир тоннага жеткен эмес, бар болгону 700 килограмм эле болгону маалым. Бул иш чараны уюштуруунун негизги максатыбыз биздин кыргыздын улуттук тамагы болгон беш бармакты дүйнө жүзүнө таанытуу, даңазалоо, ошону менен бирдикте кыргыздын улуттук тамагы катары Гиннес китебине каттоого өзүбүздүн аракетибизди жазоо. Биздин азыркы бир тонна деп баягы жазылган боюнча бир тоннадан ашып калышы мүмкүн. Эми ал жагы эң негизгиси бир тоннадан кемибесе болду да, камырды болсо азыр 700 килограмм бышырып келишкен запасы менен. Баягы элге кенен жетиш керек да, ошондуктан бирок биздин негизги казанга батышына ылайыктайбыз. Ошону менен буюрса
жетишет деп ойлойбуз. Дүйнөлүн таң калтырып Гиннестин рекорду китебине кирүү дагы оңой эмес. Анында өзүнө жараша эреже талаптары бар. Бүгүнкү иш-чарага Гиннестин рекорду китебине каттоочу өкүлдөрүн чакыруу мүмкүн болгон жок. Ага да үлкөн каражат талап кылынаарын айтышат адистер. Бирок окуяга баштан аяк көз салып күбө болуу үчүн Швеция менен Италиядан атайы күбөлөр чакырылган. 8 март күнү Гиннестин биринчи турунан ийгиликтүү өткөнбүз. Муну айтпаш керек. Эми экинчи турдун документтерин азыркы учурда даярдап жатабыз. Алар кандай документтер? Бул бүгүнкү болуп аткан иш-чаранын жүрүшү. Баштан аягына чейин баардыгы видеого, фотого фиксация алынып атат азыркы учурда. Күбөлөрдөн Швеция жана Италиядан поварларды чакырганбыз. Алар күбө катары бүгүн ошол беш бармак салынып атканда жанында туруп, баардыгын карап, документацияларын баардыгын толукташат. Мындан кийин бир жума кетет документтердин баягы сертификациялоого бир жума убакта кетет. Баардыгын толуктап бүткөндөн кийин биз жөнөтөбүз. Андан кийин 5 күн күтүүбүз керек болот. Азыр баягы документациялык жактан эле көңүл бурушубуз керек. Бирок баягы башка шарттар боюнча баардык талабына жооп бере атабыз. Бул эттин кандай союлуп келгендиги, кандай санитардык баягы немелер таза жерлерде тууралгандыгы ошонун баарына жооп берип келе атабыз. Менин оюм боюнча бир 80% ишеним бар. Мындай өңүттөө иш-чара Борбор калаада алгач ирет өтүп жаткандыктан окуяга өз көзү менен күбө болуп, беш бармактан ооз тийип кетүүнү каалаган тургундар көп болду. Жаанга карабай алардын катары улам калыңдап, болжол менен 5000 чукул киши чогулган. Бирок алардын баары тең казан башына келе алышкан жок. Темирден тосулган тосмолор менен тартип сакчылары абалды жөнгө салып турушту. Ошентсе да ырчы, чоорчу, манасчылар келгендерди зериктиришкен жок. Чукул беш бармак башып казан капкага ачылды. Гиннестин рекордду китебине кирчүү тамакка жалпы солу 550 кг камыр, 650 кг таза тууралган эт, 30 литрдей чык даярдалган. Бышкан тамакты буга чейин атайы жасалган асты тараза, үстү идишке салып ченегенде беш бармактын таза салмагы 1 тонна 464 кг болуп чыкты. 5902 кг. Андан соң эл алдына күн мурун жасалган 110 метрлик чучукту алып чыгышты. Баары бирдей тегиз, үзүп албай эле деп ыктыярчылар өтө астейдил аракетте. Бул мындай чучук боюнча 9 жылкынын казы деп коесуз, сиздер билесиздер, казысы менен ичегини 9 жылкыныкын толугу менен өткөзүп бергенбиз Тойвоз компаниясына. Алар бизге 110 метр чучук жасап келмек, аз жасап келди, ал үзүлбөй ошо бир кетиш керек да узун боюнча. Тууралган таза эттен сырткары 3000 чукул устукан чыкты. Ал эми эң эле сыйлуу делген жети уча өлкөнүн жети дубанынан келген аксакалдарга тартууланды. Бул жети дубанда мына мен Жалал Абадтан аксакалы болуп эсептелем. Жана бул жердеги нарындык аксакалдар мына киши дагы биздин тиги Баткенден келген аксакал, Чүйдөн келген аксакалдарды ар бирине уча тартып багы кыргыз элибиздин салт санасын аткарылып атат да ошон үчүн ушундай болуп отурабыз. Эт тартып устукан жиликтөө дагы өзүнчө бир маданият. Эзелден кыргыз эт тартып көңүл алып, эгер туура эмес устукан тартуулап алса айыпка жыгылып уятка калчу. Азыркы өсүп келе жаткан муун мыктылап жиликтегенди да билбейт деп кейиген аксакалдар. Бул сыяктуу иш чаралар урпактарга мыкты үлгү болуп бере алганын айтышат. Эң биринчи конокторго биздин сый урматыбыз ушу эт тартуу жагында. Ошол эт тартуу жагынын маданиятын билсек, кийинки урпактарыбызга биз ушинтип айтып кетсек, алар да кийин түшүнүп калат да. Азыр омуртканы, жештекени, устукандарды жаш балдар эмес, чоңураак кишилер деле толук ажырата албай калбадыбы? Анан биз болсо эми баардыгын толук ажыратабыз, эми жакшы эле иш чара болуп атат. Мисалы жылкыныкын союлганда эң биринчи устуканы уча болуп эсептелет. Ал уча аял кишиге тартылбайт. Андан кийин жамбашты, илгери кыргыздар 3 эле бөлүп туруп тарткан, азыр 4-5 кафелерде бөлүнүп кетип атат. Андан кийин эле омуртка, узун арка, андан кийин тынчтуу кабырга, анан кара кабырга, андайынанан жиликтер кетет. Жото жилик эме болуп туруп, мисалы бодонун жиликтери сакалдууларга көп кетпейт да, аларды жаштар алышат.
İşçaranı çağıldırı üçün jergiliktüü jana çeteldik массалык маалымат каражаттары чакырылган. Алардын арасында океандын ар жагынан келген туристтер дагы бар. Бышкан тамакты чакан идиштерге салып, чогулган элге боорсок менен кошуп таратылды. Ал эми калганын уюштуруучулар балдар жана карылар үйүнө жеткирип берээни маалымдашат. Ал эми бүгүнкү жасалган 1 тоннадан ашуун 5 бармак менен 110 метр чучук Гиннестин рекордук китебине катталабы же жокпу, ага да улуттуу убакыт талап кылынат.